Сөз эркиндиги боюнча айтайын. Азыр Кыргыз жергесинде мамлекетинде бүгүнкү күндө ушу 2022-жылы сөз эркиндигине чектөө киргизип атпайбы? Адам эмес сөздү керек болсо арбакта сүйлөйт. Анда Кудайдын сөз эркиндиги чектелсе кандай жеткиребиз? Керек болсо билсе табиатта сүйлөйт, ишарат кылат. Мисалга Манас атанын ааламдан берген байланышын окуп берейин. 1-2 сабак. Тоолордо алтын күмүш көмүр жатат, кыргызга байлык берген өмүр жатат. Өлкөнү өнүктүрүүгө шартын түзүп, ааламдан теңир берген илим жатат. Тарбия таалим берген бул дагы байлык. Тоо суусу агып жатып жарык берет. Сатылса кыргызыма байлык келет. Аскадабек сактаса ак мөңгүнү, өмүргө өмүр улап суусун берет. Ааламдан теңир берген бул дагы байлык. Илимге өмүр арнап уктабаган, байлыкка көзүн артып суктанбаган, кыргыздын өсүп жаткан уул кызы келечекте кыргызыма бул да байлык. Эми бул сөздөрдү айтпасак анда кандай? Кудай адамды жаратканда ошон үчүн тил берип атпайбы? Ошон үчүн ой берип атпайбы? Ошон үчүн мээ берип атпайбы? Бирөө кылмыш кылса дагы айтыш керек да, ey, бул кылганың туура эмес деп. Ошон үчүн сөз деген бар да. Же болбосо калыс адамды касиет жылы болойт дейт. Калыстыкты айтпасак анда касиет кайдан болот? Кыргыз кайдан сакталат? Сөз эркиндиги болгон үчүн өнүккөн мамлекеттер ошон үчүн өнүгүп атат да. Же болбосо баланы деле сүйлөбө деп тыйганга болбойт да. Эркин сүйлөтүп көндүрүш керек. Жомок айтып бериш керек, кайра угуш керек. Сөз сүйлөсө анан ой, соображение аркасынан кетет да. Мен мындай сүйлөп коюптурмун. Мында баягыда мен сизге туура эмес түшүндүрүп алыптырмын. Мен башкача айтайын дегендей ойлор болот да. Эгер ушу мээге келген чындык, көз көрүп аткан чындыкты ооз менен айтпаса, анда адам жарылып кетпейби? Ачуусу келип кетпейби? Мына мисалга кече УКМКнын төрагасы ачуусу келип кетип, трибунадан сөз эркиндиги бар экен, сөгүнгөнгө чейин барды го. Жакшы. Сөз эркиндиги энеңди деп туруп эмоциясы чыгып кетти. Түшүнөбүз, мен аны мисалсын койбойм. Ошо сыяктуу бактылуулук өзү эмне? Аалам боюнча айтканда, бактылуулук аалам сырын ачкан сайын бактылуулук болот. Адам качан бактылуу болот дегенде, ааламды көздөй өскөндө, улам сырын ачканда. Аны ачып туруп анан элге жеткиргенде анан адам бактылуу болот да. Же болбосо эмне деп айтат? Сөздү учурунда айтпасаң атасы өлөт деген сөз бар да кыргызда. Сөзгө жыгылуу деген бар, сөз көтөрөт деген бар, сөзгө турат деген бар. Мактансаң дагы мейли ошо бийликте туруп ишиң болсо, сөз эркиндиги менен мактан. Окшобой калса актан. Ошонун баарына сөз керек да. Сактан. Бирөөнүн түшүнөн, бирөөнүн мүнөзүнөн, бирөөнүн сөзүнөн сабак ал дейт. Анан сөз айтылбаса, анда коом кандай өнүгөт? Сүйлөшү мүмкүн, кемчилик кетириши мүмкүн. Анткени өсүп бараткан адам ошол учурда айтылган. Ошон үчүн тарыхта калып атат да. Ошо сөздөр, мында монтип айткан,
мындай убада кылган деп. Сөз эркиндиги болуш керек. Бул сөз эркиндигин жоёбуз десе, анда адам эркиндигин басып койгон болот. Анда ааламды кошо басып койгон болот. Адамдын жаралганын туура эмес көрүп койгонго болот. Кудай берген оосту, мээни, ойду айта албаса, анда басып койгон болот, өнүгүү болбойт да. Сын уксаң ичиң сырдалат дейт. Сындасың. Кем болсо кем деп айтат да, жаман болсоң жаман деп айтат, жакшы болсоң жакшы деп айтат, бардар болсоң бардар деп айтат. Анан анча-мынча эле сөзгө териккенге болбойт да. Сөз адамды бышырат, сөз адамды курчутат, сөз адамды өстүрөт. Баягы чын чычалайт дегендей эле, анан көтөрүм, анан позитив эле айтылып туруш керек мындан ары делгенде да болбойт. Мындан ары позитив өзү болбойт. Мейли айылып көтөрсө бул жакшы деп коелу мисалга. Адамды өстүрбөсөк, эртең өзүңөр күбө болуп аткандай эмоцияда болуп атат, псих болуп атат, шишик болуп атат, уруш болуп атат. Ал жаңылык да. Ал жаңылыкты барып жеткиргенде, демек жакшы деле сөз калбайт экен да. Жакшы деле жаңылык болбойт экен. Бийликте деле, коомдо деле. Ошондуктан адамды өстүрсөк гана анан ошондон жакшы сөз болушу мүмкүн. Ошондо жакшы жаңылык болуш үчүн болот ошондо. Ааламды деле макташ керек, ата тег арбакты деле макташ керек, жер энени деле макташ керек эмгеги болсо. Адамды да макташ керек. Адвокат эмнеге туруп алып актайт? Акташ керек. Ошонун баары эле сөз эркиндиги да. Ошондуктан эгер сөз эркиндигине чектөө койсо, бул өздөрүнүн эле аң сезимине жараша кылып аткан болот. Бул бир басынтып коюу болот. Мына мисалга шамалды эч ким токтото албайт, керек болсо ышкырып келет го, детирип. Бороон келет. Ал деле бир нерсени ишара кылып атат, ey балам. Ышкырба, шамалды чыкырба дегендей эле кеп да. Ошондуктан адам эмес, керек болсо арбакта сүйлөйт, керек болсо короого кирсең ит да үрөт, туура эмес кирдиң, бул сенин жайың эмес деп. Анан тартынасың. Керек болсо итке да сүйлөш керек. Фас, иши, период деп мисалга. Ошондуктан берилген сөз. Эгер кыйын болсоң, ошондуктан айтылат да, баш кесмей бар, тил кесмей жок деп айтылат да. Тил чындыкты айтат да. Эгер чын эле кыйын болсоң, актан, комментарий деген ошо да, комментарий бер. Сөзгө эле чычалабай, ким болсо деле. Адам келеби, мейли үй бүлөдө болсо деле. Түшүндүр, сөзүн ук, көтөрүмдүүлүк ошондон башталат. Ал 30 күн орозо кармап коюудан көтөрүмдүүлүк башталбайт. Адамдын нерви ошондон текшерилет да. Ошондуктан адамдын оосун баскан менен ата тег арбайдын оосун баса албайт. Алар чыныгы күчтөр да. Ошондуктан мына бул ааламдан берилгенде чыныгы сөздөрү менен улуу кыргыз, чыныгы иштери менен, чыныгы күчтөрү менен гана сакталат. Токтогулду мен көрүнүш көрүп атпайбы, Токтогул атабызды. Ошо Токтогул эмне кылган, эмне болуп сакталган? Сүргүнгө айдап ийсе да аман эсен келген. Аякта жоголбой, аякта өлүп калбай.
Анткени чындыкты сүйлөгөн адам гана сакталат. Чындыкты жеткирген, мына ого окшоп жеткирген адам гана сакталат. Чыныгы ишти кылган адам гана сакталат. Анан калп эле мени жамандабагыла, анан мактап тургула, анан мага эле сый болсун дегенде болбойт. Ал детсаттын баласыбы. Шоколад берчи, шоколад берчи дегендей эле. Аны түшүнсө болот, аны да мактап коюш керек, ага да сөз керек. Андан үмүт бар. Ошондуктан ата эне деле оюн угат да бала чаканын. Керек болсо сот деле оюн угат да. Анан оюн угуп, чындыкты угуп туруп анан далилдебесе, анан оосун бууп койсо анда бул дүйнөгө адам жаралбайт эле да. Ошондуктан чыныгы күчтөр деп атпайбы? Чыныгы сөздү айтпасак, мына мен чындыкты айтам. Ааламды, жерди, келечекти сынчымын. Ааламдан буйрулган сотмун. Эгер мен айтпасам, анда аалам кыстап коет, жарылып калышы мүмкүн адам. Коом оңолбой калышы мүмкүн бирөөдөн укпаса. Кабардар болбой калат, жана кабар берип койгула деп деле айтат го, жамандык жакшылыкта. Керек болсо таарынат го. Ошо сыяктуу ошон үчүн сөз берилген да. Анан чыныгы иш, ааламдык ишиңди кыл, адамчы ишиңди кыл. Падыша болсоң падышалык ишиңди, элчи болсоң элчи ишиңди, эмчи болсоң эмчи ишиңди. Ошондо гана чыныгы күчтөр колдойт. Чындыкты эч ким жаап койбойт да өзү. Бул правда деген көчө бар, биз атын өзгөртүп коюптур, кайра коюш керек ошо правда атын. Ошондо мен көрүнүш көрөм. Правда болгон жерде, чындык сөз айтылган жерде анан тынчтык болот өзү. А чындык айтылбаса, а жерде тынчтык болбойт. Себеби чындык менен адамдын көңүлү тынчыйт да. Чыныгы сөз, кылмыш кылдыңбы, ооба десем, тынчып калат. Ошондой болуп калды эле, момент ошондой болду, күнөө менден кетти. Десе мисалга. Же болбосо ааламдык чындыкты, же келечекти укса анан адам бактылуулук деген ошо да. Ошо чындыкты орнотобуз десеңер, сөз эркиндиги, чыныгы сөз болуш керек. Анан майда сөздөн адам чыгыш керек өзү. Майда сөз, жалган сөз, ушак сөз, калп айткан ал өзү жарабайт. Ада улуу кыргыз жаман сөздү оозанбайт, сөгүнүп. Жакшы атты угузуп узатат, антпесе куту качат. Ошол адамдын куту качат жаман сөздү оозанган. Ушак сүйлөгөн адамдын умай эненин карына калат. Демек, ден соолугу начарлайт. Ошон үчүн чыныгы сөз делип атпайбы? Чыныгы сөздөн башка сени эч ким коргобойт. Чыныгы сөздү айтсаң, анан чыныгы күчтөр коргосо, анан ишиң жүрүшөт. Анан жолуң ачылат, анан ден соолугуң оңолот. Чыныгы сөздө өзү бир энергия бар да. Жалган сөз жөн энергияны коротууда, майдалануу, бирөөнүн көңүлүн оорутуу. Ошондуктан сөздүн дагы ошо ак карасы бар да. Чыныгы калпы бар. Ошондуктан сөз эркиндигинин дагы ошондой бир оорду бар. Сын укканда адам өсөт да, могу жерде мен кемчилигим ооба, мен кемчилик кетирип алыпмын, эмоция менен сөгүнүп алдым дейт, эмкиде сөгүнбөйүн дейт. Мисалга, могу жерде мен кемчилик болуп атат. Жок, силер мындай түшүнүп атыпсыңар деп түшүндүрсө болот да. Мен мындай деп айтайын дегем, силер могу жерде бурмалап коюпсуңар. Анан сайтты жаап, анан активистти жаап, блогерди жаап, билбейм эми мындай чыныгы иши болсо, коомду өстүрсүн, элди өстүрсүн. Ошондуктан сөз эркиндигинин дагы ушундай оорду бар. Анан чыныгы сөз болсо, көрдүңүзбү? Адам эмес, керек болсо арбак сүйлөп атат. Чындык болгон үчүн ал ушак айткан жок да. Ал калп айткан жок да, ал ууру кылган жок да. Ошондуктан ааламга карап өсүү, улуулук деген ошол. Өсүңүздөр ошо сөздөр менен.